болот. Мен жаман толкунданып жатам. Эмнеге? Мени билесиң да, силердин көп каада салтыңарды билбейм. Азыр үйгө барганда уят болуп калсамчы? Эмнеге уят болмок элең? Эң негизгиси мен айтканда туура кылсаң уят болбойсуң. Саламатсыңарбы? Атайын убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Сизди көптөн бери Тасма талаасынан көрбөй калдык. Анан эмне менен алек сиз акыркы учурда деген суроо бергим келип жатат. Чыгармачылык менен алек болуп атабыз. Тасмага тартылбасак дагы азыр тасма тартуунун үстүндөбүз. Буюрса жакында бир жаңы проект алып чыгабыз. Жанр боюнча мелодрама. Ошонун алкагында иштеп атабыз азыр. Андан тышкары ырчыларга жардам берип жүргөнүңүздү билебиз. Продюсердин ролун аткарып жатасызбы? Продюсер эмес, менеджер элем. Элиш Бейшенбеков деген ырчы жигитке өзүмдүн жакын досум. Институт искусствода чогуу окуганбыз, ошол жактан таанышканбыз. Болот мырза, эми суроолорум ар тармактуу болсун. Алгачкы суроолорумдун бири, өткөн күндөрүңүздү эстегенде эмнени өзгөрткүңүз келет? Врач, педиатрдын билимин алмакмын, балдардын детский врачтын. Азыр кеч болуп калды. Азыр убакыт керек. Азыр деле окусо болот эми. Мен азыр бойго жетип, мына эртеңдерден үйлөнөйүн деп турам, өзүмдүн турмушумду куруп анан. Билесиздер, медициналык окуу жай канча жыл окуйт, кандай талаптарды коет, анан мен анын аркасынан жүргүчө. Убакыт көбөлө өтүп кетет. Эмне кылууга эркиңиз жетпейт? Эркин жетпей жүрөт. Жакшы суроо болду, аябай. Азыр баарына эле жетет го дейм эркин. Азыр андай жетпей тура алчу нерсеге жете элек, болбой эле койсун андай нерсе. Бирок азыркы учурда жетпей калуучу нерсе болушу мүмкүн, бирок азыркы учурда жакшы эле баары. Азыр мына маек учурунда жашооңуздагы буга чейин болуп өткөн эң жакшы бир көзүрмөмдөрдү айтып мен менен бөлүшүп өтпөйсүзбү? Абдан жагымдуусу мага театрда иштеген учурларым болду чынында. Театр, мен негизи өзүм коллектив менен иштеген жумуштарды жакшы көрөм чынында. Коллектив деген сонунда. Көптөгөн жакшы күндөрдү, көптөгөн жакшы учурларды өткөрдүк театр менен. Спектакльдерди ойноп жүргөн кездерде ошол эки эл 3 ай, 4 айлап ызычуунун үстүндө даярданып койгон спектакльдерибизди эл көрүп өйдө туруп кол чапкан ошолор мен үчүн аябай көз алдымда бар дагы эле театрда өткөргөн күндөрүм. Баягы кайра эле айта бергендин кажети жок. Театрдын айлык маяналары жакшы төлөнүп берсе, театрда дагы эмгек тенсе болот да. Азыр деле эмгек деген атышат эми мен үчүн эмес да, чынын айтканда. Бирок жакшы күндөрүм, жакшы эмелерим ошо театрда калды. Театрда 3,5 жыл эмгектен. Болотбек мырза, лотерея ойночу элеңиз? Кадимкидей эле лотереябы? Лотерея ойночубуз, ооба, мурда ойночубуз, лотерея. Семейный лото ойночубуз. Айтсаңыз анда, лотереядан $1,000,000 утуп алсаңыз эмнеге жумшамаксыз? Лотерея эмес, башка деле мен өзүмдүн студияма деле эме кылган кирешеден, мисалы үчүн мен кайрымдуулукту жакшы көрөм чынында. Кайрымдуулукту жакшы көрөм. Мен баарын салбайт болчумун, баардык $1,000,000 баарын кайрымдуулукка бербейт болчумун. Какой то процентин курмандыкка чалмакмын, какой то процентин өзүмдүн жеке жашоомо жумшамакмын. Кыялданып алсаңыз болмок, мынчалык эгер кыялданбасаңыз көп деле абдан реалист окшойсуз. Жок, андай деле эмес, кыялданабыз албетте. Өтө чөмүлүп кетпейм мындай 50%, 60%. Ошо кыялды орундатканга аракет кылабыз. Негизи кыял менен жашайбыз да. Кыялданып анан ошол эки нерсени ишке ашырып анан туура реальный нерсени жакшы көрөм. Эч кандай жазалма, эч кандай эмелер жок да. Бүт бары жазалмасы жок эле таза болсо болот да. Жашооңузда сиз авторитет туткан адамдар барбы? Мага авторитет болгон адамбы? Бар. Бир туугандарым, эң улуу байкем мага авторитет. Аганы көрүп инөсөт дейт эмеспи? Чынында мен башка адамдан үлгү албайм, башка инсандан үлгү албайм. Мен ошо эң улуу байкемден үлгү алам.
чынында мага опора да. Мен андан ал мага үйрөтпөйт, эчтеке дебейт. Бала кезден баштап, мен кичинекей кезден баштап мага бир да жол катуу айткан эмес. Болгону эле мен ал адамдын баскан турганынан, кылганынан, өзүнүн үй бүлөсүнө, келинчегине, балдарына кылган мамилесинен, бир туугандарына кылган мамилелеринен эле мен мага жетет. Мен ошол эле агамдай болуп эле жашасам, мен бактылуумун. 24 сааттын ичинде кайсы убакыт сизге жакын, жакшы көрөсүз? Таңкы 5 дербесин. Тамаша кечке маал. Ушу бир 8'den 12'lerge чейинки убакыт. Ушундай маалда мындай жеке жашоомдо, мисалы үчүн үйдө өзүмдүн жумуштарымды бүтүргөнгө өзүм эмем болгонга мындай абдан кандай десем мындай ээн убакытта өзүм ыңгайлуу убакыт, каалаганымды кылсам болот. Болотбек, кийинки суроом бир аз коркунучтуураак болушу мүмкүн. Айтсаңыз, жашарыңызга аз убакыт калганын билсеңиз, жашооңуздагы эмнени өзгөртмөксүз, кантип жашамаксыз? Кээ бир жашагысы келген кээ бир адамдарга балким органдардын бирөөсүн берип коймокмун. Эгер билсем, мен өлөрүмдү билсем, уже жараткандан уруксат алып туруп, донор болуп кетмекмин. Кача мен жашабасам да сен жаша деп бирөөгө. Ориентациясы бар башка адамдарга кандай көз караштасыз? Жакшы эле көз караштамбы? Эми ошондой болсо эмне болуп турам? Эми табияттан ошондой жаралып атсам эмне кыласың? Мисалы үчүнчү, өздөр ошондой болуп атса, аны эч ким мажбурлаган жок, өзүн өзү кылып атат ал, өзүнүн азабын өзү тартат ал. Ар ким адам өзүнө өзү жооп берет да, мисалы үчүнчү. Ал адамдар өздөрүнө өздөрү жооп берет. Эми ал азыркы жашоодо, бул жалган жашоодо ар ким ар кандай жашайт да. Балдар эле дейсиз, балдардан кыздар өсөт. Кыздардан балдар өсөт ар кандай да. Аны эмес эркектен үйлөнүп алгандар да болуп атат. Мына кечээ эле Кыргызстандан үйлөнүп эмне болушту экөө? Раздражать этет кээде. Кээде мен атайын өзүм мындай образ деген жакшы көрөм да. Мисалы үчүнчү, бирөөнүн образдарын эме кылып аласың да. Анан аласың, анан жок, алардыкы эмес, негизи вообще эле адамдардыкын аласың да, образдарын аласың, анан бирде болсо бирде кереги тийип калат ошол образдарчы. Мисалы үчүн, бирөөнүн жакшы характери бар, бирөөнүн жакшы характери бар, ошону алып ролдорго кошуп кое бересиң. Анан кээ бир көп деле билбейм андайларды, бир экөөнү билем. Чыгармачылык дүйнөсүндө бар андайлар, чын. Анан эми ачык айтып көзгө сайганда деле болбойт. Анан театрлардан, ар жак бери жактардан барышында сенчү эмесмин. Анан мен жаман мындай кычы кыз деген жакшы көрөм да, анан кийин угуп калганда анан барып өзүм эме кылып, анан эме кылып суроолорду бере беле өзүмчү. Эме кылсаң деп эле баштайт, анан жыгылып эле жата бересиң, күлүп койгонго жакшы да. Эркектер ыйлабайт деп айтышат, бирок ошондой ошол учурда деле мындай ичиңизге бук толуп ыйлаган учурлар болдубу? Качан акыркы жолу ыйладыңыз? Эми акыркы мен негизи ыйлабайм өзүм, ийчил эмесмин. Мен күлкүчүлмүн да наоборот. Ошо атамды узатканда ыйладым го дейм. Анда деле көп ыйлаган жокмун, ошо эми болгондо эле ыйладым. Кичине эми ыйлайсың да, кантип ыйлабайсың? Биздин деле жүрөк эттен го, таштан эмес. Ичим ооруда, аябай ичим ооруда, анан ошондо ыйладым кичине. Андан бери ыйлай элекмин, эсимде деле жок. Андан бери 2-3 жыл өттү, 3 жыл өттү болду. Ыйлаган жокмун чынында. Анда ичиңизде толуп калган букту кантип чыгарасыз? Бук толтурбаганга аракет кылам. Жөн эле эмоция калтыра бергенде болбойт. Мен эмени жаман көрөм? Мисалы үчүн бирдеке болсо, бир адамдар эмени жакшы көрөт го, бирөөнүн колдосун, үйдө сен мынтип тигинтип поддержкасын жакшы. Мен андай эмесмин. Мен наоборот билгизбегенге аракет кылам. Букту чогултпаганга аракет кылам чынында. Себеп дегенде мунун бир жанагы эме деп атпайсыңарбы? Ийгиликтин сыры эмне деп атпайсыңарбы? Бунун усунун сыры бар да. Сен өзүңө бук чогултпасаң, сен өзүңө кыйынчылык топтобосоң, сен жаш бойдон жүрөсүң, карыбайсың. Мисалы үчүн теңдүүлөр бар. Өзүңөрдүн деле жакын адамдарыңарды мындай өзүңөр теңдүүлөрдү ойлоп көрсөңөр, кээ бирөө жаш көрүнөт, кээ бирөө кадимкидей бир 2-3 жаш улуу көрүнөт да, мындай возраст боюнча чоңоюп кеткендей көрүнөт. Бул ошол адам ичине бир какой то кыйынчылыктарды толтуруп алган да, какой то бир эмелерди толтуруп алган, ошол эки чыгарбай эле, ичинде эле сактап эле, бук болуп эле, өзүнчө эле кабагы ачылбай эле ушинтип эле жүрө берет, анан баягы адам жашарбай калат да. Сиз канча жаштасыз салыштырабы азыр? Мен канча жаштамынбы? Мен азыр 27'ге чыктым.
мурда күнү 20 февральда. Рахмат. Досторум менен өткөрдүм, эркек балдар менен. Билярдный клубко бардык. Билярдный клубтан чисто орусчасына айтканда мальчишник деп коет го, мальчишник кылып. Чыгармачылыкта досторум келди, өзүмдүн классташтарым, беркине досторум келди, жакшы болду буйрусу. 30-га чукулдап калыптырсыз. Ооба. Бир аз капаланганбыз. Жок. Капаланган жокмун. 30-га аны билдим, бирок 30-га дагы 3 жыл бар экен. 3 жыл бар экен, бирок 30-га чыккыча 3 жылдын ичинде 3 уштук болуш керек, деп. Ошондо быйыл үйлөнүш керек. Быйыл деп атабыз күзүндө. Анда көздөгөн айым бар болсо керек. Көздөгөнүбүз бар. Аны каяктан кантип жолуктуруп калдыңыз? Жакын дос балам экөөбүз. Мен үйдө болчумун. Жакын дос балам байкеси үйлөнүп атыптыр. Кыргызча эле колдон эле үйгө келин алып келишмек экен. Анан менден суранып калды. Эртең бош болсоң мага жардам берип койчу деп. Эмне болду? Тынчсызык элеби десем, о, байкем үйлөнгөн атат. Ошол кишине биз эркектердин сөзү менен айтканда туруп берип коюш керек болуп атат деди. Анан хорошо, мейли, анан эртеси күнү пландарымды коюп той болуп атса, дос баламдын байкеси болуп атса, мага деле байке да, аяш байке, анан жардам берейин деп дос балам экөөбүз баратканбыз ошол үйүнө. Анан как раз дос баламда келинчегин алып алайын деп анан көчөнүн боюнда эле токтодук машина менен. Келинчегин чыга кал деди көчөгөчү. Мен машина менен келдим, көчөгө чыга кал деди. А как раз экөөбүз токтойлук деген жерде туруп тур да. Анын астында машина турган да, бөлөк эле машина. Же ал айдабайт, же токтоп калбайт. А биз анын ордуна токтошубуз керек болчу да. Анан тиги кыз болсо как раз биздин машина менен тиги машинанын ортосунда туруп калды. Анан сигнал берди да дос балам. Тиги кызга сигнал берген жок, машинага сигнал берди. А мен кызды карасам эле өзүн эч кандай жоготкон да жок тиги кыз. Эч кандай мындай реакция да кылган жок, акырын жылып койду. Анан ал негизи тиги машинага сигнал берген. Ал ойлоду окшойт, кыз мага сигнал берип атат деп ойлоду окшойт. Анан өзүн да такыр жоготкон жок. Анан айттым, мен дос балам айттым, этип кечирим сурап койчу дедим. Кечирим сурап койчу, өзүн алып калбасын. Десем эле дос балам терезесин чүртүп, чоң кыз кечирип кой, сага сигнал берген жокпуз. Алдыкы машинага берди, түшүндүм деп койдум да. Күлүп айтты да, түшүндүм деп. Эгерде чындап башка кыз болгондо, мен билбейм, ал деле ошондой реакция кылмак беле. Бирок 80-90% кыз кача жаман көзү менен бир карап алмак да, сигнал бергендечи. Анан ал анда эч кандай андай кылган жок. Анан мен билбейм да, көзүмдү албай эле карап туруп калдым да. Карап туруп калдым, анан маршрутка тосту. Маршрутка тосту, маршрутка келип туруп, токтоп келип туруп, анан тиги эшигин ачайын десе маршрутка айдап кетип атпайбы? Анда да көзүн жоготкон жок. Эч кандай өзүн жоготкон жок. Эч кандай өзүн жоготкон жок уже. Мен шок болуп калдым ал кыздын эмесинде. Мүнөзүнөн элечи, мен көрүп турат, көзүнөн көрүп турам анан. Түштүм. Машинадан түшүп басып барып эле чоңго сүрдөдүм кадимкидей эле. Чоңго сиздин номериңизди алайынбы десем эле мени моюнтуп карап, орусча сүйлөдү мага. А, я вас знаю дейт. Анан да, я тоже знаю дедим. Что вы знаете? Десем анан номериңизди алайын десем, колуман телефонду алып туруп эле номерин жазып берди да. Как раз номер жазып атканда маршрутка келет. Аны да көрдү да маршрутканычы. Моюнтуп көзүн карады, мен көзүн карап турам да, моюнтуп маршрутканы карады дагы телефон жазып колума карматты да маршруткага отуруп кетип калды. Анан атын да билбейм, сохранить этип койдум дагы. Анан карасам ватсап бар экен да. Анан ватсаптан жаздым, мен чалсам болобу десем, конечно чалыңыз дейт. Анан ошону менен эле чалып сүйлөшүп. Анан ошончолук таанышып, жакындан билгенде ошондой токто, ошондой кыз экен чын эле? Чынында ошондой экен. Абдан оор бастырыктуу экен. Жашоого, турмушка абдан эле көзү каныгып калган кыз экен. Бирок эми албетте жашы боюнча кичүүрөөк болгону менен эми өзү теңдүүлөрдөн 1-2 жаш өйдөрөөктөй акыл эси бар да. Абдан көздөрүңүздөн бактылуу экениңиз байкалып турат. Кудай буюрса ушул жылы тойго баралы. Анан ошол эми сүйүктүү селкиңизди кубандырыш үчүн кандай кадамдарга барып жакшы көзүрмөндөр тартуулап жатасыз? Романтиксизби? Негизи клиптерде, тасмаларда романтикмин. Эми ролдорду ошондой эле көрөт да, Гүл Карматова тигинин аркасынан түшүп калат, мунун аркасынан түшүп калат эле. Жеке жашоомдо өтө деле романтик эмесмин. Негизи көңүл да. Негизи көңүл буруп туруш керек кыз кишигечи. Себеп дегенде кызды гүлгө теңе, гүлдү кызга теңе, экөө бирдей мөмө деп айтып калсат го. Анан азыркы тапта ошо көңүл эле кылып атабыз пока. Майрамдар астыда.
14 февраль өттү, ооба. 14 февральды куттуктадым. Болот мырзанда суроолорубуз да ушул менен жыйынтыкталып калды. Чоң рахмат сизге. Чыгармачылык ийгилик, анан быйыл тойго баралы. Рахмат силерге да, чынында абдан кубанычтамын. Түшүнтүп конокко чакырып, мен ичимдеги ойлорумду бөлүшүп эме кылып коонуңарга, силердин иштериңерге ийгилик каалайм.